Астананын темир жол бекеттеринен Жеңиштин 80 жылдыгына арналган тематикалык поезддер чыкты. Вагондордо белгилүү баатыр Бауыржан Момушоолунун, Алия Молдогулова, Маншук Маметова, Рахимжан Кошкорбаевдин жана башка фронтовиктердин портреттери жайгаштырылган. Бул алардын эрдигин жана баатырдыгын урматтоону билдирет. Вагондордун көркөм жасалгасы жүргүнчүлөрдү шыктандырып, өзгөчө дем берди. Ал эми поезд коштоочулар көкүрөктөрүнө Казакстандын Жеңиш лентасын такты. Белгилей кетсек, темир жол курамы буга айынын аягына чейин Астана — Ат Басар жана Астана — Алматы каттамдары боюнча каттайт. Создав такой дизайн креативный, красивый. Ушундай креативдүү, кооз дизайн жүргүнчүлөргө укмуштуудай атмосфераны сезүүгө мүмкүндүк берди. Бул жеңиш руху. Уникалдуу иллюстрация менен сапарга чыккандарга, анын ичинде кичинекей жүргүнчүлөрүбүзгө жеңишти жакындатууга салым кошкон баатырларыбыздын кандай болгонун көрсөтөбүз. Напомнить о том, что какие существуют, были наши герои казахстанские, которые приняли непосредственное участие в победе.